Исамдин Бахридинович, заместитель губернатора Андижанской области. Салам алейкум, кандайсыз? Аман эсен келип калдыңызбы? Туугандар кандай? Аман эсен жатышабы? Салам айтышты. Саламатта болушун, саламатта болсун. Айтабызго такай элечи, кыргыз, өзбек, казак бир тууган калкпыз деп, ошого бир силерди конок болуп келсин деп чакырдык. Рахмат, катта рахмат. Губернатор, келиңиз, чогуу. Кана. Бергиле, коноктор. Коноктор. Губернатор, ал, сиз алың, сиз алың, сиз алың. Сиз алың, а? Заместитель. Кана. Кана, келиңиздер. Сиз алың, сиз. Аскар. Алың. Кана, губернатор алды. Алдык, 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 алдык. Кана. Ko'chani ochilishi bu. Ha, ko'cha. Ооба. Alisher Navoiy атындагы көчө. Кана, бисмилля. Кана, келиңиздер. Кана, бисмилля. Кана. Ак жол той жол болсун, а? Кана, бисмилля. Ай, мына. Iloyim. Xalqqa xizmat qilsin. Rahmat. Labbay deb javob berurmen. Men ketdim qayoqqa? Ijodimga, xalqimga. Alisher, qayting, huzurimda qoling. Сүйүүлөр дүйнөдө өтсө да, андан да артык сүйөм өмүрү азиз. Urushdan keyin do'stlashib, qo'shimizdan o'xshashib, oshimizdan choyxonada kelingizlar, ashlashamiz. Qirg'izmisiz, o'zbekmisiz yoki qozoq yo rusmisiz, tatarmisiz, darvishmisiz? Keling, do'stlar, do'stlashamiz. Damlardan alam g'amlar faqat qolganga o'xshaydi. U damlardan alam g'amlar, ey, o'shal damlar, o'shal damlar. Muhtaram aziz mehmonlar, biz Alisher Navoiyning avlodi, davomchisi oqinlar, demak, o'zbekcha she'r aytishga imkon bor. Modam hunarni Xudo berganda, o'zimizga jon qo'shni O'zbekistondan mehmonlar o'shimizga kelganda, xush kelibsizlar biz tomon. Mana bu guldiroz endi qarsanglar, qabul olinglar, aziz mehmonlar, siz tomon. Mana bu xalqni yarmisi Chengiz akamni ko'ray deb, mana bu xalqni yarmisi Ozod akamni ko'rmasam yashamasdan o'lay deb sog'inib yurib kelishdi. Sog'inganlar, ana ko'ring, yana qarsak berishdi. Ошон үчүн, туугандар, достук үчүн ар качан ардактап баштың ийгиле. Бекем болсун достугуң, достукка кызмат кылалы, достук деп ырдап турады. Ырымдың анда токтотом, мынаң анда бир кепти коскосом, ушуну менен токтоюн. Калган каткан кептерди буюрса Андижандагы тарапта Чыңгыз Айтматов. Коёюнчу, ачылып калсын ылайым ал жактан ырдап коскоюн. Улук мекен Карыгимдин нурусу, Эсимди жери көлдүн толкундан амча берип. Алишер Наваи атабыз бир гана өзбек элинин эмес, бүтүндөй түрк тилдүү элдердин сыймыгы. Урматтуу боордоштор, силердин бүгүнкү иш чарага катышууңуздар биздин ортобуздагы достуктун жана өз ара урматтоонун дагы бир чоң далили. Бул эки элдин тынчтыкта, ынтымактыкта жана бир туугандыкта өнүгүү жолун тандап алгандыгыңыздардын ачык символу. Урматтуу шаардыктар, урматтуу меймандар, бүгүн ачылып жаткан бул эстелик кыргыз өзбек достугунун, ынтымактыгынын жана маданий биримдигинин түбөлүктүү белгиси болуп калат деп ишенемин. Ош шаары мындан ары дагы тынчтыкты жана биримдикти, маданиятты туу туткан кала бойдон өнүгөт. Кыргыз өзбек боордоштугу түбөлүк болсун, Ош шаарыбыз өнүгүп өссүн! Урматтуу меймандар, кош келиңиздер! Мен такай айтып келем, дагы бир жолу айтып коеюн: дүйнө жүзүндө кыргыз, өзбек, казактан башка жакын калк жок. Биз бир тууган калкпыз, биз бир калкпыз, биз жүрөгүбүз бир, биздин каныбыз бир, динибиз бир, базарыбыз бир, атабыз айтып кетти, мазарыбыз дагы бир. Бизди эч ким эч качан бөлө албайт. Биз түбөлүккө бир тууган калк болуп жашап калабыз. Урматтуу Өзбекстандан келген бир тууган биздин боордош туугандарыбыз, биздин Ош элинин атынан өзбек бир туугандарыбызга жалындуу салам айтыңыздар. Биз ар дайым сиздер менен биргебиз. Ош шаары сиздерди ар дайым күтөт. Келиңиздер Ош шаарына, ар дайым сизди күтөбүз. Чоң рахмат. Ilohim, mana shu do'stligimiz abadiy bo'lsin, hech qachon ko'z tegmasin. Alisher Navoiydek, Chingiz Aytmatovdek bobolarimiz va ularni izidan borib, ular yaratgan do'stlikni abadiy davom ettirish bizni vazifamiz. Qadrli do'stlar, bugungi ajoyib anjuman bilan chin qalbimdan tabriklayman. Rahmat. Бар болуңуздар! Кыргыз өзбек достугу бекем болсун! Да здравствует дружба народов Кыргызстана и Узбекистана! Спасибо всем, дорогие друзья!